Ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар! Назарыңыздарга Ош шаарынан эски аталышы ХБК, жаңы аталышы Манас Ата кичи районунан, бул жагы баарыңыздарга маалым, ТЭЦ. Бул жерде кудай берген унаа тетиктери базары бар айланасында. Бул жерде эки прораб же болбосо ЦОН деп койсок болобу. Ушул жерде 5 соток жер, бизнеске ылайыктуу 5 соток жер сатууга чыкты, арзан баада чыгып калды. Бул жерге үй курганга болбойт экен, дароо эле айтып коелу. Азыр мыйзам деген мыйзам. Бул жерге өндүрүштүк же болбосо кандайдыр бир ишканаларды курсаңыздар болот экен. А бул жерде кошуналары бүт эле үйлөрдү салып алыптыр. Документ боюнча кандай экен, маалыматым жок экен, бирок бул жерлер өндүрүшкө берилген жерлер. Азыр бул жерде бир аз мусорлор бар экен. Сиз ала турган жер ушул жерден ар жагы биринчи линия болуп калат. Ар жагында ТЭЦтин трубасы дагы бар экен. Ушул жердеги 5 соток жердин жалпы наркына келип токтоло турган болсок, 80 000 АКШ доллары менен бааланууда. Бир аз түшүрүп берүү жолдору бар, алмашуу жолдору да каралган. Эгер сизде 10 000 долларга чейинки автоунаалар болсо, үстүнө үстөк пулун кошуп берем дей турган болсоңуз, мисалы үчүн, Корея өлкөсүнөн келтирилген Соната же болбосо Kia K5 үлгүсүндөгү унаалар же болбосо көп кабаттуу үйдөн эки бөлмөлүү же бир бөлмөлүү жакшыраак батирлер, эгер сиз реалдуу баа коюп, алмашам, үстүнө үстөк пул кошуп берем десеңиз, алмашуу жолдору дагы бар. Жер боюнча дагы кененирээк маалымат алуу үчүн төмөндөгү номерлорго байланышыңыз, кабарлашыңыз, сүйлөшүңүз, түшүрүү жолдору бар. Мен сиздерге келүү жолдорун дагы бир жолу көргөзүп өтөйүн. Бул жерде азыр жолду оңдоп түзөө иштери да жүрүүдө. Бул жагы Манас атабыздын айкели бар бул жакта. Бул жактан да ушу Касымбекова көчөсүнөн киргенде, мынакей, киргенде эле бир канча, бир 200-300 метр киргенде эле ушул жердеги жер, мынакей, көрүп турасыздар, биринчи линия болуп калат. А бул жактан артынан дагы унаа тетиктер базары жактан артынан кирсеңиздер да болот. Ой пикир калтырыңыздар, видео менен башкаларга, бизнесмендерге бөлүшүп коюңуздар, биздин каналды күзөтүп туруңуздар.